В эфире я, Жибека Парбекова, и самая народная рубрика «Эльдик Репортер», где мы показываем самые злободневные и интересные видео, присланные на Алато-24 жителями нашей страны. Накануне мы показывали в эфире видео, присланное нам из Аксайского района Джалабадской области. Автор озабочен безопасностью своего родного города. На кадрах видно, что канал заполнен водой до самых верхних границ. Такая ситуация сложилась в городе Кербен на пересечении улиц Османалиева и Бешуналиевой. Автор видео говорит, что в случае непогоды и осадков вода может затопить близлежащие улицы и дома. Житель просит в срочном порядке наладить водоотводные трубы и ирригационные сети. Нам удалось дозвониться до вице-мэра города Кербен, но он заверил, что уже в ближайшие дни проблема будет устранена. Техника уже направлена на место скопления воды. Давайте послушаем, что он ответил нам на наш запрос. Саат түнгі 1 болды. Бұл жақта келін болса, бір келін келген, саат қаншада келдің әлі? 6:30 келген. Ошондон бери бойынан түшөт деп. Ошондо Арык казып өттүк. Ошол жерде жашап аткан адамдар, коммун хозяиндары кышылып көрсөтөт, экөөчү болуп каспагыла дейт. Нары жак башка көчөнөн жер каспыла дейт. Кечегиде казып чыгышып, ика барган, казып толук чыгып азыр арыга чыгылган ал жерде. Азыр бүгүн жер дагы кичине калды, бүгүн эртең дагы бүтүрүлөт болот. Ар дайым эле жан жагында ушундай көрүнүш болобу, 2 күн мурун жаан болду, катуу жаан болгондо ошол суудун потогу келип туруп ошол жерде каптаган да. 2 күндүн арасында ошондо иштин баардыгын бүтүрөсүңөрбү? Бүгүнкүнө до конца чыга элек, ошо дагы 1-2 күндүк иш калды да. Следующее обращение жителя столицы. Он сетует, что тротуар, который расположен прямо в центре города на улице Уметалиева между улицами Чуй и Фрунзе, давно разрушился. Однако мэрия столицы не предпринимает никаких мер. Бишкекчанин говорит, что горожанам приходится ходить по этому тротуару с осторожностью, есть риск споткнуться и упасть. Асфальтовое покрытие давно пришло в негодность и весь тротуар в ямах. Когда же муниципалитет будет создавать условия и для пешеходов, задается вопросом автор видео. Нацбанк, Улуттук банк. Ушул тротуарда жасап койсо жакшы болот эле. Центрдин ортосундагы кичинекей тротуарды жасап койсо жакшы болот эле. Бул уже Чуйская улица. Мы связались с мэрией столицы. Там прокомментировали, что мэр столицы Азиз Сурахматов объявил о разработке 2 программ – ремонт тротуаров и строительство велодорожек, а также ремонт дорог в жилмассивах. Пресс-служба прислала нам видеокомментарий. Давайте послушаем, что они говорят. Уметалиев көчөсүндөгү тротуарлардын абалын биз билебиз. Кечээ күнү биздин мэр Азиз Эмилбекович Сурахматов ушул шаардын ичиндеги тротуарлар боюнча, оңдолуу боюнча программа түзүлсүн деп тапшырма берди. Азыр программа түзүлөт, буюрса акча бөлүнөт. Уметалиев көчөсү, башка көчөлөрдө тротуарлар оңдолуу башталат. Между тем, в новостройке Тынчтык водители автобусов бойкотируют. Они перестали выходить на свои линии. Их возмущает плачевное состояние дороги. По их словам, доходы не покрывают расходы, учитывая то, что после каждого рабочего дня транспорт требует чуть ли не капитального ремонта. Для того, чтобы создать хоть какие-то условия для езды общественного транспорта, жители новостройки несколько раз сами собирали средства для того, чтобы засыпать ямы на дорогах гравием. Однако после дождя дорога вновь приходит в негодность. Жители новостройки озабочены тем, как будут доезжать до школ и садиков их дети, если маршруты перестанут работать. С этим вопросом мы обратились вновь в муниципалитет. Там подтвердили, что проблемы и с транспортом, и с качеством дорог в этом районе есть, и попросили им посодействовать. Көчөлөрдүн баарын болсо көрүп атасыз. Жылда шармалып келип төгөбүз, кайра эле чөгүп атат. Автобусубуз рейс чыгабыз деп атыптыр. Ошол жерде көбү бир жок дегенде бир 70-50% жөнүнө школго барган балдар. Болгон балдар кыйналып аткайбы. Анан жанагындай чагылдым деле кереги жок. Бизге убактылуу төгүп
болгон шагылдын бизге кереги жок. Биз төгүп бүтүнүккө колдон келишинче эми болгон эмеңерди жумшаттырылып асфальт кылып берсеңер жакшы болот эле да көчөнүчү. Шагыл болсо эмне бир жагын жаагандан кийин эле кетет экен. Кайра чыгып калат. Кайра эле жок. Балдарды болсо уже кантип алып барабыз? Уже автобус деле 211 деле жүрбөй калды. Жакшы жүрбөйт 9-нчу автобус эми кирбейбиз деп атат. Следующее видео из Нарына. На кадрах смарт-парк в центре города. По словам автора, парк был построен в 2016 году за счет средств фонда Агахана. Тогда было озвучено, что на оборудование детского развлекательного парка было направлено около $1 миллиона. Автор говорит, что первый год парк был на балансе фонда, а после его передали в ведение Нарына. И вот результат. Качели выходят из строя, повышая риск травматизма. Краска на аттракционах облупилась, все портится. Почему власти не ухаживают за парком? Почему не производят косметические ремонты и не проверяют на технику безопасности имеющиеся аттракционы? Учитывая то, что детям больше и негде играть, это единственный парк в Нарыне, возмущен житель города. Бұл смарт-паркты Агахан тарауынан салынған. Bir жыл өзінің қарамағында болған. Андан кейінгі жылдан баштап біздің Нарын обласының қарамағына өткізіліп берілген. Андан бері 2 жыл өтті. 2 жыл аралығында мына көріңіздер, қойланың қарауыз себептен алдындағы материалдар айырылып, алдында шағылдары шыға баштаған. Мында качелер сынған. Болған жердің бары тешілген. Ешқандай контроль жоқ. Жақында үзіліп түшіп қалалы деген нөбесі бар екен. Бекер берілген нәрсені қарауға ешқандай нөбе жақшылап қарап алып шыққан емес. Болған Нарын бойынша ең алдыңғы, ең бірінші. Ашып кетсе квадратурасы 300 квадрат метрді түзет. Бұл парктың аянды. Жалғыз бірден бір парктың бірі. Нарын бойынша. Кебетесін қараңыздар. Үйт болған жердің бары тешілген, газондар өскен емес. Қысқаша айтқанда қаралбай алған. Это видео мы выслали лично самому мэру города Нарын для получения комментариев, и вот что он нам сказал по телефону. Азыр бас парктагы көрүп келдик өзүбүз дагычы. Ал жерде эч кандай трагический эстеге жок. Ал жерде сынып калган бир дагы неме жок. Ал жана кыйшаңдатып көргөзүп аткан өзү ошондой кыйшаңдап туруш керек. Анда өзү пружина ары бери балдар ойночу жер. Бир дагы аттракцион сынган жок. Ал жанагы кумдун азайып калганын туура моюнга алабыз. Балдар абдан көп болуп ойногон үчүн жана кумду жээкке неметип салып атышат. Тиги ар бир неменин оюнчуктун алдындагы кумдар четке неметилип калган. Биз жаны алып барып кум чүргүлө деп тапшырма бердик. Азыр ошону жери бар экен, жанагындай кылып жыртылып калган деп. Тем более Агахан тармагы өзлөрү да келип ошол жерге такай иш-чараларды өтүп турат. Жанагы балдар ойногон жерде кум кичине калыңыраак болуш керек да. Ошол жердеги майда кум балдардын буттары менен четке чыгып калган экен. Ошону кайра жумшартып, кумун жасап коебуз. Качанкы убакытта? Мына жакын карады эле. Мен уже тапшырма бердим. Эми буквально бир 2-3 күндүн ичинде жасап коет. Жасалгандан кийин кайра сиздерге маалымат берип коебуз. Ошо 2-3 күндөн кийин жасап койгондон кийин сиз бизге видео тартып кайра жиберип койсоңуз болобу? Болот. Күтөбүз. Рахмат. В рамках проекта «Эльдик Репортер» у нас также есть рубрика «Эльдик Демельге», где мы рассказываем о неравнодушных гражданах нашей страны, которые по собственной инициативе направляют средства на благое дело. Следующие герои нашего видео – выпускники 99-го года школы имени Асана Абдраимова из Казармана Джалабадской области. На ней вместо пышных празднеств в честь 20-летия со дня окончания школы решили
отремонтировать класс, который был настолько в плачевном состоянии, что даже пол проваливался. Выпускники собрали средства и провели капремонт, уложили новое напольное покрытие, закупили новые парты, а на стене нарисовали портрет Чингиза Айтматова. По словам инициаторов, тем самым они хотят призвать подрастающее поколение учиться лучше, больше читать и любить родную школу, чтобы дети понимали, что образование – это и есть фундамент для их будущего. Отмечу, что такую инициативу в школе Асана Абдраимова реализовали впервые. Мен бүтүрүүчүлөргө каалап кетет элем, мамлекет деген татаал системада силер өзүңөрдү мыктап элестетип, ар дайым түз жүргөнгө аракет кылсаңар, биздин Кыргызстандын өсүп өнүгүшү көп калат. Биздин 11-Б класстын атынан кечене тапшырып бердик. Чингиз Айтматов атындагы кыргыз тил кабинети деп капиталдык ремонттон өткөрүп, бул классты жасаган максатыбыз ушул класстан мыктылар чыкса экен, ушул класстан дүйнөлүк аренага атаандаш болгон окумуштуулар чыкса экен, корпорация башкарган ишкерлер чыкса экен, деги эле жөнөкөй айыл башкарган күчтүү инсандар чыкса экен, эң негизгиси тогуз тоrodон депутат, министр чыкса экен деп кыялданып тапшырып бердик кече. Рахмат. И на этой позитивной ноте мы завершаем наш выпуск, а мы продолжаем следить за событиями, так что оставайтесь с нами.